Aksiya, aksiya, aksiya. Yeni bizde murdağdan da arzan. Atayın bilet bağısın bolıp körbögündö en arzan jana ıngaylı olup koydu. 10-cı martka bilet bağısı 1200 dolar. Jana en soğup duaylardın biri. Alayda kim umra kılsa Paygamber sallallahu aleyhi ve selleminen acılı kılganın soğup verilgen Ramazan ayında umra saparına ikinci ret yolga çıkabız. Mından sırtkar sizge ihram giyimi, umra boyunca kitepter, sumka, jilet, ayaldarga joluk, zamzam suusu bekerge berilet, jana emin dokument kedep jügürböysüz. Baarın özübüz bitirip, buyurusu siz körbögön tarihi jerlerdin baarın ziyarat kılıp kelebiz. Sizler jetektegen ilimdü damla sanjartını beygulu. Baylanış için nomer 0773-691-877. Bir barsanda gönülünüzdü köksögönün biz menen çoğu arzancana ıngaylı bağda bilet alıp tileğinizde orundatıp geliniz. Mınday ıngaylı şartlar bizde gana bar. Andıktan jazılığa şaşılınız. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm urmatlı Müslüman bir tuğandar. Mına biz hazır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurgan meşitlerden biri Mescid-ül Kuba Meşidindeyiz. Bu Mescid-ül Kuba Meşidinde okulungan iki reket namaz umra kılgandın soğuğunu beret inşallah. Kim iki reket şu meşitte okusa umranın tolluk soğuğunu alat inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna şunu da gelip eğer Madinaga gelsenizler şu meşitte ziyaret kılıp İki reket namaz okup ettinizdir. Umuranın soğuğunu alasızlar inşallah. Ya biz nacılar o zaman yerde oturup. Şükran Sadık. Başta ilan gel. Başta. Албетте бул мечит оңдоп түзөлгөн, Пайгамбар сөзү менен курган бойдон алган эмес. Кеңейтилген, чоңойтулган, оңдоп түзөлгөн, мунаралар коюлган дегендей куполалары бар. Илгери мечиттер мындай эмес эле. Көрсөттүк го 14 кулун мурда курулган мечитти. Ошондой эле болгон. Көрө электер издесеңер биздин каналыбызга кирип 14 кулун мурда курулган мечит деп bizim kanalıma girip izleseğinizdir. Çıkart. Murda meşit kanday olguğundayı gör elistetip elistetip alıp atkandar olsa elistetseğinizdir. Biz görüp aldım. Açayım mı? Makana buyru, makana buyru. Bak bana el. Alıcı yüzü kaldı ha? Урматтуу жамаат, 5 мүнөткө бияка көңүл буруп коюсуздар. Азыр эжелерди ора кылбай эле көрөлү деңиздер. 5 мүнөт Аллах Таал бул жерге сиздер Аллах Тааланын аманатын айтайлы. Ар дайым айтыла турган ушул жердеги сөз эки чоң сүйүнүштү айтабыз силерге. Бизде билесиздер сүйүнчү качан бир жакшы кабарлар айтылганда бул сүйүнчү кабар айтылат. Sizlerge iki suyunçı kavarda aytabız. Birinci suyunçı kavar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz aytkan. Acılık menen umranın soğuğu beyiş kana depçe. Sizler alhamdülillah umra malını atkarıp bütüp Madina'ya gelip turgan kezinizler. Sizlerge suyunçı aytaylı beyiş tutup ketti astar. İnşallah uşul beyişte saktap ketip kalınızlar. Canadağı Peygamber de aytkan acılık adamdaki iki nerseni getirir. Evet, umra kılı adamda iki nerseni getirir. Birincisi köygöylerde getirir, ikincisi künölerde getirir. Köygöylerde gene cokçuluk, karız, oru, problemi bardığın umra getirir. Bu umrağa gelgende getirgen uaktınızlardı, ora getirdiklerine hiç kaçan güybeşler. Sizler, buna özünüzlerge bilinet, birdi getirdiğinizde onda alaslar. Kanda köygöy olsa çeçilet.
ушундай улуу алымдар бар го. Бирөөнүн жакырчылыктан кыйналса умра кыл деген. Үйдө үй бүлөлүк проблема болсо умра кыл деген. Карыздар көбөйсө умра кыл деген. Иншалла умрада силердин чечилбеген көйгөйлөрүңөр чечилет. Буну пайгамбар дубада кылган. Экинчиси биздин эң чоң көйгөйүбүз күнөөлөр. Күнөөлөрдүн көптүгү биз үчүн көйгөй. Күнөөлөрдүн кечирилсин себеп болот. Экинчи сүйүнч кабар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Мен кала ла илаха илляллах дахала аль-жанна". Кимде ким Аллахтан башка илах жок деп жалгыз Аллахка сыйынса, ошого көйлөк берсе, ал бейишке кирди деген. Бул бейиштин сүйүнчүсү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам миражга көтөрүлгөндө асманда ушул үч чоң бир негизди нерсенин бирөөсү ушул болгон. Кимде ким Аллахтан башка илах жок деп көйлөк берген болсо, ал бейишке кирди. Бирок түшүндүрмө берүү керек. Демек ла илаха илляллах десек прямо бейишке кирет деген ой эмес. Ким ла илаха илляллах десе түбөлүктүү тозокто калбайт. Ал бейишке кайсы бир убакта кирет. Эгерде күнөөлөр болсо күнөөсүнөн кийин. А бирок кимде ким ла илаха илляллах деп туруп Аллахтын буйруган буйруктарын аткарса, намазын окуса, фарздарды аткарса, арамдан алыс болсо, атенен сыйласа, ал адамдарга түз бейишке кирүү убада кылган. Ал эми кимдин күнөөлөрү көп болгон болсо, анда тозокко түшүшү мүмкүн, бирок акыр аягы бейишке кирет. Бул дагы чоң сүйүнүч. Ошондуктан экөөнү алмаштыра албаш керек. Демек ла илаха илляллах десек түз кирип кетебиз деген ой болсун. Ла илаха илляллах дегендер бейишке кирет, бирок Аллах кечирбесе күнө тозоктон кийин. А кимде ким ла илаха илляллах деп ого менен бирге Аллахтын буйруктарын аткарса, силер сыяктуу кылып жакшы амалдарга убактысын берип жүргөн болсо, демек түз кирет. Силер иншалла баарыңыздар бейишке түз кирүүчүлөрдүн катарындасыздар. Анан Аллах Таала ушул нерсени айткан: "Я айюхаллазина амануттакуллаха хакка тукати". Эй Аллага иман келтиргендер, силер Аллахтан корккула, чын дилден корккула, чындап. Жасалма коркпогула. Бул Аллахтан коркуу, бул ар бир адам Аллах менен пендендин ортосунда болгон нерсе. Ушуну сактаңыздар. Жанагы Умар радиллаху анху биз намаз окутабыз го, кече раузага кирип чыктык. Набави мешитте отурганда бир киши аябай такыбалуу болуп көрүнүп отурганда келип туруп айткан: "Жөнөкөй отур" деген да. Бул такыбалык могул жакта болот деген, жүрөктө болот деген. Пайгамбар ат-таква хауна деген, таква могул жүрөктө болот деген. Табарак сүрөсүндө айткан: "Хал яставиялляз эме афама ямши мукиббан ала важхи ахда амма ямши савиян ала сирата мустақим" деген. Башын еңкейтип, өзүн кыйшытып жүрүп жүргөн адамдар туура жолдобу же туура жолдо жүрүп туруп түптүз жүргөн адамдар туура жолдобу деген. Ошондуктан биз туура жолдо жүрөйлү, Аллах тааланын буйругунан чыкпайлы, кандай жүрсөк да болот, түптүз болчу. Жасар келчиликтен алысыраак болойлу, себеби Аллах таала ошого буйруган: "Я айюхаллазина амануттакуллаха хакка тукати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун" деген. Эй Аллахка иман келтиргендер, силер Аллахтан чын дилден корккула, жасалма кылбай. Жана Аллахка моюн сунган абалда дүйнөдөн көз жумгула деген. Дүйнөдөн моюн сунган абалда гана өлгүлө деген. Аллах таала уруксат берген жок. Өлгөнгө чейин биз Аллахтын буйругу менен өтүп кетишибиз керек. Акыркы сөзүбүз Аллах тааланын аяты: "Фа'буд роббака хатта ятиякал якин". Сен Роббиңе ибадат кылгын, сага өлүм келгенге чейин депчи. Биз дүйнөдөн көз жумганга чейин буйрулганбыз. Мына ошондуктан азыр биздин чоң эжелерибиз отурат, мына карттын дубаларын алып атабыз. Дагы деле ибадатта. Мындай үлгү көрсөткөн адамдар көп. Биз дүйнөдөн көз жумганга чейин ибадатты кылайлы. Бул дүйнөдө жалаң Аллахтын айтканы болот. Ал эми ахиретте биздин айткан болот иншалла. Аллах таала ошону убада кылган. Эгерде ким бул дүйнөдө Аллахтын айтканын кылып жашаса, Аллах таала бейиште ушундай нематтар жараткан, адам эмнени кааласа бардыгы бар. Ал жерде адамга жакпаган нерсе болбойт. Иншалла баарыңыздарды бейишке кирүүчүлөр деп билебиз. Аллах таала Куранда айткан: "Ва башширил лазина аману ва амилу салихати анна лахум жаннат" деген. Аллахка иман келтирип, Аллахтын буйругун аткарып жакшы амал кылгандарга сүйүнчү кабар айткан, аларга бейиш болот деген. Ошол бейишти силерге айтабыз, бул Бакара сүрөсүндө айткан. Иншалла ушул бейишти өзүңүздөр сактап калыңыздар. Айта турган аманат: болду, умураны аткардык, бейиштин документин алдык дебеңиздер. Документти алдыңыздар, жоготуп албаңыздар. Мындан ары Аллахтын буйругунда калыңыздар. Иншалла ушул бейиштин көлүгү иншалла бейишке чейин болот иншалла. Өчүрүңүз. Аба дуа кылыңыз. Дуа кылыңыз. Аллах кылышы зыяраттарыбызды кабыл кылсын. Уктуучулар эмне тилесек тилегибизге жеткизсин. Эмеңизден коркуп жатат да. Бала чака, эл журт, тууган урук менен тынч бололу, эс аман үйүбүзгө
Bala çakağımızda jetip alış nasip olsun buradan. Allah'u ekber. Rahmat kem bol bolla. Umurunarga Allah Taala bereke versin. Bala çakağar menen, eynen tağar menen tuğgan uruk bär şu yerde gelgen delbizde mazibiz kabul bolsun. Tınç aman sen aytkanda şular kıyla esten hiç esten çıkpa jüre berelik. Allah Allah rahmat edin. Мынакей азыр биз Мәсҗидел Кубанын ичин көрсөткөн кетип атабыз буйруса. Иши кандай экен бир көрүңүздөр. Видео. Эна, кулду дүйнө шуфер. Ulzak menen ayaldar çıkat eken. Neke. Ayaldar jüret. Sen hadi. Neke. Ayaldar nark bette eken. Nark bette namaz okut eken. Ol jerge kadinkabız koyup turaylı anan. Naki. Мәсҗидел Куба мәчете. Куба мәчете. Ут кием тизә торган җир. Ул җирләрдә столдар булып беләсезләр. Консенерлар бар икән. Бул үстүндө тор коюп коюп тур, атайын ошо чимчик көгүчкөн-көгүчкөндөрдүн баягындай нажастары түшпөсүн деп ошо коюп коюптур. Анан дагы көлөкө болуп туруш үчүн дагы коюшуптур. Эмесе мына бул килемдин баарын акмагын чыгармак. Мынакей Куран китеп. Мына ушул мечитте ким эки ракет намаз окуп кетсе ал толук ажыл умра кылгандын собу берилет ага иншалла. Минбар турецкий стилде экен. Кача мына ушундай туугандар.
Mihrab. Ошол жерде келгениңерде, Мединага келгениңерде намаз окуп кеткиле тургандар. Биз намаз окудук, иншааллах. Сапарыбыз улай берейли.